Шар. Жакшылык жакшылык тарта деген, жамандык жамандык тарта деген. Дайыма ушуну билип коелу. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам жамандыкты жамандык менен кайтарган эмес. Бүгүн биз жакшылыкты жамандык менен кайтарып калдык. Пайгамбарыбыз жамандыкты дайыма жакшылык менен кайтарган. Идфа биллати хия ахсан. Эң жакшы, чырайлуу жол менен уруш талаш кетсе да, ошондой. Аялың менен, Кудай сактасын, ажырашсаң да, чырайлуу жол менен ажыраш. Бирөө менен партнер, соодалаш, ал менен дагы эгерде кой, болду, эми иштешпейбиз десең, душмандашпай, чырайлуу жол менен. Бирок кошунанын акысы аябай жакшы айтылды, аябай жакшы сөздөр болду. Ушулардын баардыгы Алла Таалам сиңимдүү кылып, кулагыбыз аркылуу жүрөгүбүзгө орносун. Садвакастанова айткандай, өзүбүз да ушундан пайдаланып, бул балык сөздөрдөн, асан сөздөрдөн элибизге, журтубузга, каерде болсо, кошуна кошунага айтайлы, көчөмө көчө айтайлы. Туугандар, биз Өзбекстан элине дуба кылайлы, Өзбекстан эли Кыргызстанга дуба кылсын, эки эл бүткүл дүйнө.